Мен өзгөчө кыш айында бак курам. Жетелешсек, тайгак жолду таап турам. Себептерин эмнеге деп сурасаң, колтуктаган колдоруңду жактырам. Көк муздарды күзгү кылып карансак, болдуң эркем, ырсыяга калам сап. Кышты кантип жек көрөм деп айта алам, жумшак кардын мээриминен жаралсак. Чатырдагы муздар сага ашык да, алар сулуу, муздак, катуу, ашыкпа. Сүйгөн кызың эгер турса жаныңда, суук түнкүнү үшүгөнүң бакыт да. Күндүзү күн, түнү болсо ай турат. Күбө баары мен жөлөнгөн тал турат. Кубанычым ашып турат азыр, эх, кыш менен кыз бакыт мага тартуулап. Ээлеген ойду эркерээк кыял жорукту. Эм болчу кайра сөздөрүң жүрөк орутту. Жөнөкөй болуп, жөнөкөй бойдон барайын, жөнөкөй бойдон сен дагы мага жолукчу. Себеби ушул жөнөкөй бойдон табышкам. Сен келип мага, мен барып сага алыстан жасалбай туруп, жан дүйнөм сага сөз айтсын, жалтанам мен да жасалма болуп калыштан. Сезимим барат ашынып, улам күчөнүп, сен менен толор жарты жан менде бүтөлүп. Жөнөкөй болуп, жөнөкөй бойдон кезиктик, жөнөкөй бойдон жөнөкөй бүлө күтөлүк. Чоңоюу бул бөбөк кезден башталар, ага күбө айыл, тоолор, аскалар. Балалыгым жоготтум деп өкүнсөм, уурдап алып колдонуу да башкалар. Аны таппай издеп, чуркап күйүктүм. Жашмын, бирок бөбөк эмес, жигитмин. Кишилердин жигит кезин мен азыр уурдап алып пайдаланып жүрүпмүн. Көзү дагы жөнөкөй, сөзү дагы жөнөкөй, кийингени жөнөкөй, сүйүнгөнү жөнөкөй. Басса жерди тебелеп, бажыраят тегерек, бирок жөнөкөй, жөп жөнөкөй керемет.